Кандайсыздар, урматтуу Ош шаарынын коноктору, урматтуу Ош шаарынын тургундары! Бүгүн биз Ош шаарында Кут Курулуш компаниясынын жана Ош Сити, эки чоң компания биргеликте турак жайды сатууга чыгарды, урматтуу достор. Ошондуктан биз бүгүн сиздерге мынабу ызы чуу эмне болуп атканын сиздерге айтып беребиз. Жүрүңүздөр. Урматтуу достор, караңыздар, элдер көп бул жакта, ызы чуу, бүт квартира алам деген жандар. Азыр биз элдерден сурамжылоо жүргүзөбүз. Меликан эжебиз менен Жаныбек азыр келип, мына Ош шаарындагы Ош Сити турак жайыбыздан азыркы учурда мына 500 000 сом баштапкы төлөмүн берип, 2028-жылы бүтө турган үйдөн батириңиздерди алып отурасыздар. Силерге мына батириңиздерди сунуш, договоруңуздарды берип коеюн, келишимиңиздер кут болсун. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды, өзүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди компанияга да айтып коюңуздар. Рахмат, Рустам. Биз да кубанычта болуп турабыз, үй алып сүйүнүп, ушу балдардын келечеги үчүн алып атабыз. Кудай кааласа, эң ыңгайлуу экен, шарттары жакшы экен, жөп жөнөкөй, балдар дагы жакшы сылык, жакшы кабыл алат экен. Ушу сүйүнүчүбүздө чек жок, сүйүнүп турабыз. Келип үй алыңыздар, баардык жагы ыңгайлуу, шарттары жакшы экен. Эң башкысы, сиздерге ыңгайлуу болду, мындай төлөмдөрү туура болду. Туура болду, ыңгайлуу, өзүбүзгө ыңгайлуу болду да. Болду. Сиз дагы, сиз бир ооз айтып коесуз, жана. Компанияга рахмат, ушундай көпчүлүктүн кызматында жүрө берсин, иштери ийгиликтүү болсун, мына элге да ыңгайлуу экен. Ассалам алейкум, кандайсыз, ака? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Амансызбы? Үй алганы келдиңиз. Анда камерага карап сүйлөңүз. Каяктан уктуңуз? Ушул Кут Курулуш келди дегенди укканбыз, ошодон келдик. Келип, ушу үйлөрдү көрүп, ушу Кут Курулушка ишенип алып атабыз үйлөрдү. Ооба, Кут Курулуш компаниясына ишениңиздер. Ооба, ошо ишенген үчүн келип, эл көп, биз дагы ошо Кут Курулуш келди дегенден ишенип келдик. Ушул жерден, бул квартал сизге жактыбы? Жакты, өтө жакты. Ичинде мектеп, мечит, садик, больница, бүт баары бар. Ооба. Үй кут болсун, аке. Рахмат. Куттайбыз. Силерге дагы болсун. Бар болуңуз. Рахмат. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун, Мухаммад пайгамбарларга саламдар, салаваттар болсун. Ушу Кыргызстаныбыз өркүндөп, ушундай өнүп өссүн. Ушу балдарыбызга, ушу неберелерибизге ушу куттуу үйлөрдөн насип кылсын. Ушу жерлерде алган үйлөрүбүздө балдарыбыз, неберелерибиз ойноп, ушу чоң чоң жигиттер болушуна Алла насип кылсын. Амин. Кудайым кабыл кылсын. Азыр келечектеги өздөрүнүн үйлөрү менен сүрөткө түшүп атат. Ассалам алейкум, кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Амансызбы? Үй кут болсун. Бияк эмес, кайнэжебиз. Кайнэжеңиз. Эжеке, саламатсызбы, атыңыз? Айпери. Үй кут болсун. Рахмат. Кимден уктуңуз, кантип келип калдыңыз? Интернет аркылуу, Инстаграмдан көрүп, ушул жака келип калдык, Кудай буйруп. Канча комната үй алдыңыз? Бир комнаталуу. Бир комната. Ооба. Канча балаңыз бар? Беш. Беш бала, эң сонун. Жакшы күндөрдү өткөрүңүздөр ушул үйдө. Өзүңүз кайсыл жерде иштейсиз? Мен мугалим болуп иштейм, айылда турам, айылда жашайм. Айлыгыңыз канча? Айлыгым, Кудай кааласа, жакшы эле. Мугалимдердин айлыгы азыр жакшы. Фамиликтер айткандай, фамилиябыз жакшы дейт го. Ошондой эле кут болсун, эжеке. Анда үйүңүз, Кудай буюрса, башкаларга дагы сунуштайсызбы? Сизге шарттары жактыбы, кандай? Ооба, шарттары жакты, сунуштайм ар кимге. Ар ким өзүнүн буйруп, насип болуп, ушул жерден үйлүү болсун. Сунуш кылам, ошол жерден үй алгыла, жакшы жакшы келечегиңерди кургула демекмин. Жаштарга мотивация. Эң сонун. Урматтуу достор, сиздер дагы эжекеме окшоп келип үй алыңыздар. Ушул Кут компанияга келип, мына үй алып, биз сүйүнүп атабыз. Ушулардын ишине ийгилик каалайм, жакшы иштеп, дайыма ушул элдин керегине жарап жүрө беришсин. Биз үйлүү болуп кала берели. 40 квадрат метрден эки үй алып берип атам балдарыма. Мен бактылуумун, балдарым үйлүү болот. Биз первоначальный дагы алдык, анан эми төлөмүн дагы төлөйбүз. Азыр ошол договор түзүлүп атат. Балдарга ийгилик каалайм. Рахмат баарыңарга. Нерсе алган жокмун. Албадыңызбы? Эмнеге албадыңыз экен десең? Сиз кимден угуп келдиңиз? Биз Бишкектен алган элек, ошондон сураштырып, Оштон алайлы деп чечтик. Бишкекте алган болсоңуздар, эми мурда ошо Кут Курулуш компаниясы убагында эле бүтүрүп, ишенимдүү болгон үчүн келдиңиздер да. Ооба, тааныштарыбыз алган мурда, биздики бүтө элек, эми буюрса алабыз. Сонун, кут болсун анда, аке, кудай буюрса. Мына караңыздар, Бишкектен Кут Курулуш компаниясынан үй алган, интернеттен көргөн и Оштон дагы алабыз деп келген. Сонун, бар болуңуздар. Биз Кут компаниясын ушу Инстаграмдан көрүп келдик. Ишенчиликтүү компания деп ишенип келдик. Атына заты жараша ушу куттуу үйлөрдөн болсун. Ушул жерде үмүт кылып келгендердин баары үйлүү болсун, бизден кийинкилер дагы үйлүү болсун. Ак жолтоо ишкана болуп, ушу элдин батасын алып жүрө бериңиздер. Бир бөлмөлүү квартира алалы деп атабыз азырынча. Аны эме кылсак, андан кийин эки, үч болуп кете берсин деп үмүтүбүз чоң. Ассаламу алейкум, атыңыз ким? Алтынбек. Алтынбек, камерага. Алтынбек аке, кимден угуп келдиңиз? Инстаграмдан көрдүм. Инстаграмдан көрдүңүз. Кут Курулуш компаниясынан мурда үй алгансызбы? Жок. Эми алып атасыз. Канча комната? Көрөбүз, бир комната. Бир комната э? Кайсыл жерде иштейсиз өзүңүз? Кудай бергенде. Кудай бергенде Ошто э? Запчасть сатасыз. Эң сонун, братан, бир портердин запчастька эле алып коебуз го дейм. Эми көрөбүз аны. Сонун, Кут Курулуш компаниясына ишенип келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Үй насип кылсын, аке, бар болуңуздар, куттуктайбыз. Бурулкан деген эжекебиз Баткенден келип, атайын бир бөлмөлүү батирди оформление кылып жатат. Биринчи жолу алып жатыптыр жеңил шарт менен. Эжеке, сизден да сурап коелу, кандай ощущение болуп атат сизде азыркы учурда? Мен аябай толкунданып атам. Бул Ош шаарынан Кут Курулуштан алганым биринчи жолу. Буга чейин Бишкектен да алган болчубуз, азыр эми буюруп Оштон да алып атабыз. Бул Кут Курулуштун шарттары аябай сонун бизге окшогон айлыкчыларга, основной айлыкчыларга без первоначальная сумма деген бизге аябай сонун шарт. Баарыңыздарды ушу Кут Курулушка чакырат элем. Ушу Кут Курулуштан үй алыңыздар. Без первоначальная сумма деген бул кыргыз элине аябай ыңгайлуу шарт. Мен аябай толкунданып турам. Баарыбызга ушундай үйлөр насип кылсын. Кут Курулуштун ушул жамаатына, иштерине ийгилик болсун. Ушунча элдин ишенимин Алла Таалам колдоп, силердин ишиңерге ийгилик болуп, ар бир берген договоруңардын убагында бүткөнгө Алла Таалам насип кылган болсун. Силерге да жеңил бүткөн болсун, биз үчүн да үй колубузга тийген жеңилдиктерди Алла Таалам насип кылган болсун. Жалпы кыргыз элин ушу Кут Курулуштан үй алууга чакырат элем мен. Кандайсыз, апа, ден соолугуңуздар жакшыбы? Жакшы. Кош келипсиздер. Кош келдик. Кут Курулуш компаниясына ишенгениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Үй алдыңыздарбы? Алдык. Канча комната алдыңыз? Однокомнатныйдан алдык пока. Мурда башка компаниядан үй алгансыздарбы же биринчи жолу? Жок, биринчи алдык, биринчи жолу. Интернеттен көрүп эле келдиңиздер? Ооба. Эң сонун. Өзүңүздөр мугалим болуп иштейсиздерби же? Жок, пенсионербиз пока, пенсионербиз. Балдарыбызды алып атабыз да. Балдарыңыз? Алып атабыз. Эң сонун. Үчөөңүздөр тең алдыңыздар? Ооба, эки үй алдым. Эки үй. Бирден комната. Мына эжем бай экен, мен багып алыңчы десең э. Бар болуңуздар, чоң рахмат келгениңиздер үчүн. Саламатсыздарбы! Мына биз Куттан үй алып атабыз. Биринчи, первый началасы жок. Аида деген кыздан. Келиңиздер, ушинтип баарыңыздар үйлүү болуңуздар. Балдарга, кыздарга үй алып берели. Ушу Кыргызстан ушинтип оңоло берсин, ушу первоначаласы жок үйлөр курулуп, жаштар үйлүү боло берсин. Ушу үйдү куруп, үйдү элге берип аткан сиздерге да чоң рахмат. Сиздер да ишиңиздер ийгиликтер боло берсин, ушу элди үйлүү кылып жүрө бериңиздер. Балдарым алып атат, ушу балдарым үйүн насип кылсын, жакшылыктарга урунсун. Үйдүн ээрчип, балдарыма дагы кут келип, ошол куттун атындай болгон куттар келе берсин. Кутка дагы, менин балдарыма да кут келе берсин. Баарыңыздар үйлүү болуңуздар, ишиңиздер ийгилик. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз, иштериңиз жакшы, шүгүр. Үй кут болсун. Рахмат. Алдыңыз? Укам, алып атам. Канча квадрат метр алдыңыз? 72, 66, 72 квадрат метр. Укаңыз каякта, Россиядабы? Россияда иштейт. Самат деген укам бар да. Самат, үй кут болсун, куттуктайбыз. Кимден угуп келдиңиз, аке? Өзү көргөн экен. Анан бул жерде уже рекламаларын көрүп атабыз телевизордон. Анан келдиңиздер? Анан келдик. Жакшы. Мурда башка компаниядан үй алдыңыздарбы же эми? Мен өзүм алган болчумун Карагай Курулуштан. Бияктан дагы алыңыздар дагы. Кудай кааласа, алабыз эми, ниет бар. Кандай, сизге шарттар жактыбы? Шарттар жакшы го. Жакшы, жеңил эле экенби? Жеңил эле. Бүт баарына алгыла деп сунуштайсызбы? Баардыгына сунуштайбыз. Эми мындай да, азыр мисалы үчүн квартирада жашагандар бар да, айына 40 000, 30 000 жөн эле берет. Ошолорго андан көрө үй алган жакшы деп сунуштайсызбы? Ооба, квартирага бересиң, бирок жыйынтык жок болот да. Кичине кошумчалап койсоң, өзүң үйүң бүтүп калышы мүмкүн. Бул жерде эми 2028, 2030 бүтөт деп атат. Жеңилдетүүлөр бар да. Ассалому алейкум, мусулман бир туугандарым! Келгиле, Кут Курулуштан үй алгыла. Алланын буйругу менен келип, мына бизге да бүгүн насип эткен экен. Ушу Кут Курулуштан 3 күндөн бери жүгүрүп жүрүп, бүгүн старт берилип, бүгүн алганга жетишип калдык. Ниеттер бешинчи этаж, төртүнчү этаж эле, Алланын буйругу менен жетинчи этаждан болуп калды. Сатуулар эл көп, адам көп, шарттары туура келет экен, төлөмдөрүнүн графиктери туура келди. Бир комната алам деп келдим эле, эки комнатка насип экен, эки комната алып калдык. Эми баштапкы төлөмү жок, айына 71 200 сомдон төлөнө турган болду. Компанияга каалоо тилектер, иштерине ийгилик болсун. Эми ушу баштагы Кут Курулуштун Бишкекте салган үйлөрүн билебиз да, ошолорго карап, анан кылып аткан иштерине баа берип алып атабыз. Эми биринчи жолу, эми жакшы болсо, Алла насип кылса, кийин дагы алып калабыз башка жерлерден. Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Үй алдыңызбы же эми аласызбы? Алдым, эми пулун төлөйбүз да азыр. Эми пулун төлөйсүз. Өзүңүз кайсы жерде иштейсиз? Мен Кара Сууда № 59 кесип лицейде иштейм. Мугалим экенсиз да, э? Мугалим. Мугалим, бар болуңуз. Айлыгыңыз канча? Айлыгым 60 000. 60 000. Анда 60 000 болсо, квадрат канча квадрат метр алдыңыз? 57 000 сом төлөйт экенмин. Айына, э? Канча жыл төлөйт экенсиз? 4 жыл. 4 жыл. Мен айтып атам да, мисалы үчүн, азыр, ака, мисалы үчүн, 30 000, 40 000 айына квартирага жөн эле кетип атпайбы, андан көрө үй алгыла деп сунуш бере аласызбы? Эми ар ким өзүнүн шартына карайт да. Ооба, бирок эми менин оюмча да, жөн эле акча башка жака кетет да. Мен өзүм баламы алып атам, бирок менин атыма. Сиздин атыңыздан, да? Мен төлөйм акчасын, көптөп төлөйм. Көптөп төлөйсүз. Өзү мурда башка компаниядан үй алгансызбы же биринчи жолу? Биринчи жолу. Биринчи жолу. Интернеттен көрдүңүзбү же бирөө айттыбы сизге? Интернеттен көрдүм, телевизордон. Телевизордон. Реклама боюнча. Реклама боюнча эле Кутка ишенип келдиңиз. Удадан да. Ооба, барып. Же мен утам, же олар утат. Эми Кут Курулуш компаниясынын максаты деле бүт баардыгын үйлүү кылуу. Үй кут болсун, агай. Рахмат. Бар болуңуз. Ошол үйдө балдарыңыздын жакшылыгын, неберелердин жытына мас болуңуз. Айтканыңыз. Мен Ош областынан, Кара Суу районунан, Барак айылынан болом. Жети балам бар, батыр энемин. Анан ошого караштуу эми баламдын немесине ылайык иштеп, эми айла иштеген немесини текке кетирбейли деп, ушуну Кут немесинен алганга неме аракет кылып атабыз. Жайгашкан жерлери баардыгы жакшы. Жакшы экен, жакты мага. Рахмат силерге, эми ишиңерге ийгилик каалайбыз. Бар болгула, тынч болгула, заманыбыз тынч болсун. Иштей бергиле, чарчабай. Атыңыз ким? Бексултан. Бексултан аке, мурда үй алгансызбы же биринчи жолу? Жок, биринчи жолу. Биринчи жолу, э? Кайсы жактан угуп келдиңиз? Өзгөндөн. Өзгөндөн. Бирөө айттыбы же интернеттен көрдүңүзбү? Жок, бир тааныш укабыз бар эле, ошо аркылуу. Квадрат метр канча квадрат метр алдыңыз? 40. 40. Айына канча төлөп калат экенсиз ошондо, 40 болгондо? Айына 51 300. 51 300, а? Сонун да, ака. Ошондо сиз бирөөдөн угуп келдиңиз, а? Бирөөдөн угуп келдиңиз, ишенип келдиңиз. Бар болуңуз анда, үй кут болсун, ака. Ооба, жакты бизге. Кут Курулуш компаниясына чоң рахмат. Ушинтип жеңил шарттар менен батирлүү болуп калдык. Чоң рахмат силерге. Жеңил төлөп алыңыздар. Буюрса, ключ тапшырабыз эле, жолугушайлы, э. Ишиңерге ийгилик. Сиздер дагы ушундай Кут Ордодон үй алыңыздар. Ууматы дөөлөттүү болсун үйлөрүбүз, ак жолтой болсун үйлөрүбүз. Сүйүнүп алып атабыз эми, Кудай кааласа, үмүт менен. Рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Мына Куттан алдык. Алла насип кылса, майлуу сүттүү жакшы үйлөрдөн болсун. Эми биягына Аллахым жеңилдик берип, кутулуп алайлык. Силерге да иштериңерге ийгилик. Жакшы төлөп алыңыздар. Силерге да насип кылсын. Болуптур, Майрек. Барып.